Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, достор, кайрымдуу ага эжелер! «Бир адамдан бир көчөт» акциясы азыр Кара Кулжа районунда. Азыр биз Кара Кочкор айылындагы Шамши Исмаилов атындагы орто мектептин бакчасынан турабыз. Азыр мектептин бакчасына мөмөлүү алма көчөттөрү, өрүк көчөттөрү отургузулуп атат. Андан тышкары мектептин алдында тикен жалбырактуу арча көчөттөрү жана роза гүлдөрү отургузулмакчы. Бул көчөттүн баары шаарыбыздагы кайрымдуулук кутчаларынан түшкөн каражаттын эсебинен курулуп атат. «Элим барчым» кайрымдуулук фондунун жалпы кайрымдуулук иш чараларын колдоп аткан ага эжелерге терең ыраазычылык билдиребиз. 14-апрель кайрымдуулук фондунун жамааты жана ыктыярчылар тобу келип, биздин мектепке көчөттөрдү отургузуп берип жатышат. Ийне жалбырактуу жана алма, өрүктөр көчөттөрүн, дагы роза гүлдөрүнүн көчөттөрүн отургузуп беришти. Биз буюрса, кудай кааласа, ушул көчөттөрдү көрктөндүрүп жана мөмө жемишин алабыз деген чоң үмүттөбүз. Кайрымдуулук фондунун эмгек жамаатына жана ыктыярчыларга ден соолук каалайбыз, ишиңиздерге ийгилик. Ушул пед жамааттын атынан терең ыраазычылык билдиребиз.